Урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы. Бүгүн 28 май чегарачылардын күнү менен баардык элибизди, журтубузду, кыргыз мамлекеттик чегара кызматынын ардыгерлеринин атынан ысык салам. Бүгүн азыр Акшоола НТС программасы менен биз маектешебиз. Рахмат. Давай, говори. Доброе утро. Мы приехали в братский Кыргызстан из Казахстана специально в этот день поздравить наших братьев по оружию, ветеранов пограничной службы, с нашим великим праздником. Сегодня 28 мая, и на всей территории нашей большой родины, во всех республиках бывшего Советского Союза, в Таджикистане, в Кыргызстане, в Узбекистане, в Туркмении, в Казахстане, в России, в Беларуси, в Украине, Азербайджане, Армении отмечают ветераны этот праздник. Он нас сближает, и мы все единое братство. Я хочу пожелать кыргызскому народу счастья, процветания. Мы от имени ветеранов пограничной службы Республики Казахстан приехали к нашим братьям обняться, вспомнить былые молодые годы, пожелать им здоровья, счастья и всему братскому кыргызскому народу успехов, процветания. Мы всегда болеем за вас. Спасибо. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Саламатсыздарбы, урматтуу чегарачылар. Бүгүнкү майраңыздар менен куттуктайбыз. Ар бир мырза, ар бир адам сөзсүз түрдө эл жери үчүн кызмат кылыш керек, мекенин коргош керек. Мырза болгондон кийин деги. Ал эми таңшоола программасында бүгүн бизде ардыгерлер өмүр бою элибизге, кыргыз мамлекетибизге, биздин жерибизге кызматын өтөгөн биздин ардыгер агаларыбыз албетте бүгүн бизде конокко келген учуру. Андыктан таңшоола программасына келген биздин кадырлуу сыйлуу коноктор тосо болгон уруксат этиңиздер. Ал эмеси азыркы биздин коногубуз Эркин Абдыкалиев агабыз келген, прапорщик агабыз жана ошондой эле бизден Кыргыз Республикасы мамлекеттик чек ара кызматынын ардыгери, ардыгер кеңешинин төрагасы Сталбек Асакеев агабыз жана ошондой эле Казак ардыгерлер кеңешинин мүчөсү Ашырбек Валерий Жамбулотович агабыз келген. Саламатсыздарбы. Саламатсыздарбы. Келиңиз. Келиңиз. Рахмат. Кутман таңыздар менен. Рахмат алтын. Бүгүнкү майраңыздар менен. Чоң рахмат алтындарым. Кош келипсиздер, кош келипсиздер. Бүгүнкү маанайыңыздар кандай? Майрамдык маанай. Майрамдык маанай аябай түзүк, жакшы. Эмне үчүн дегенде бул 28 май бизге аябай ыйык күн. Бул эгерде тарыхтан алып кетсе 1918 жылы 28 майда Владимир Ильич Ленин биринчи алгачкы декрет алган чек араны коргоо деген. Ошол декреттер менен биз улап келе атабыз ушул убакытка чейин. Ошон үчүн биздин азыркы күндө биздин Кыргыз Республикасынын мамлекеттик чек ара кызматынын ишине дагы биз куттукто дагы бир жолу куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Сиз биздин ардыгерлердин атыбыздан, элибиздин атынан, НТС программасынан мен ушунчалык кубанычтамын ушундай бизге ушундай мүмкүнчүлүк бергениңизге. Биз да кубанычтабыз. Рахмат. Албетте, мына ардыгерлер төрагасынын кеңешкенси, төрагасы экен сага, ошол себептен сизге суроо салгым келип турат. Жылдагы майрамдарга салыштырмалуу быйылкы жыл кандай өзгөчөлүктөр бар? Ой, быйыл аябай жакшы бир иш чара менен өзгөчө болуп атат. Эмне үчүн дегенде биз илгертен бери калган бирок бир топ убакытта чектелип калган бул боевой расчет деген өзүбүздүн бир традициялык иш чара бар болчу. Ошону көчө ушу майрамыбыздын алдында Дайыр Асанов атындагы жеңиш паркында биздин өзүбүздүн чек ара ардыгерлеринин гүл багы бар. Ушул жерден ошол боевой расчетту өткөздүк. Ал кандай өттү? Аябай жакшы өттү да. Эмне үчүн дегенде биз 7:00'де башталган э? 7:00'де башталып саат 21:00'де бүтөр чукулда бүттү. Андан кийин
кечирип коюштар. Бул Маракеге и коомдук ишмерлер келди. Биздин меймандар келди мына Казакстандан. Булар көбү биздин Кыргызстанда кызмат өтүп, аскердик кызмат. Биздин Кытай мамлекети менен чек араны кайтарып, бул ардагерлер бизге аябай өзүнчө кымбат. Россиялыктар келди, казахстандыктар. Манай 5 эң башкысы. Манай вообще прекрасно. Аябай жакшы. Вот скажите, еще раз добро пожаловать. Как вы отмечаете обычно в Казахстане этот праздник? В Казахстане у нас в августе официальный праздник, День пограничника. Это наши сегодняшние воины отмечают. Но мы никогда не забудем наш ветеранский, старый наш праздник нашей большой родины, 28 мая. Я вам уже говорил, сегодня все, во всех республиках бывшего Советского Союза отмечают этот день, ветераны собираются, поминают, молодежь приходит к нам. Многие ветераны участвуют в воспитательной работе, молодого пополнения. То есть живем, работаем. Работаем. Ага, значение этого праздника для вас? Ну, это наш профессиональный праздник. Вот. Я, например, служил, начинал лейтенантом здесь, служил в Кыргызской республике. Раньше проживал, сейчас город Каракол. Ага. Там вот служить начинал. Ну, много связано. Здесь женился, здесь у меня вторая родина. Вот. Поэтому нашей семьи. И ваши дети тоже? Да, дети здесь родились, да. Ну, отсюда пришлось и вылетать, когда родина заставила ехать, это выполнять интернациональный долг. То есть на этой земле мы поставили памятник нашим погибшим солдатам. Они похоронены на больших просторах нашей большой всей родины. В Таджикистане, в Кыргызстане, здесь под Бишкеком, в Казахстане, в России, в Белоруссии, в Украине. Это все братство сегодня встречается, вспоминает. И мы даже даем наказ своим политикам: соединяйте наш народ, интегрируйтесь, пусть это будет Евразийский союз. Нам все равно, нас никто никогда не разделит. Кто бы там ни пытался. Мы одна семья. Мы одна семья. И пользуясь случаем, всему кыргызскому братскому народу мою любовь, признательность. Мы любим, ну, ветеранов, конечно, в первую очередь. Все. Спасибо вам, что вы есть. Өзүстүн жерде эшибизди чакырган турбайбыз бу. Казахстандан келген конок деп эле өзүстүн мекендешибиз. Мурдакы биздин агаларыбызды мурдакы жашоого салыштырсак, чек ара жөнүндө, ата мекен жөнүндө окумуш ырлар чыккан, окумуш агаларыбыз оондордо поэзиялар жазган. Бүгүнкү күндө эмнегедир кичине аксап аткан чыгарбыз, но бирок буюрса сөзсүз түрдө биздин ырчылар биздин агаларыбыз чек ара тууралуу жакшы ырларды чыгарып, биздин жаштардагы буюрса чек арага кызматын өтөгөнгө жакшы жумушка аракет кылып, ошол басым көбүрөөк болот деген ойдобуз. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен, дайыма көңүлүңүздөр мунундай шат болсун. Эми азыр болсо кичинекей чыгармабыз бар. Сыймык Бешикеевдин агабыздын жакшынакай чыгармасына көңүл бөлөм. Рахмат. Келиңиздер анда, урматтуу көрүүчүлөр, мындай кылбайлы беле. Сыймык Бешикеев агабызга кезек берерде мурда биз бир аз да болсо мына конуктор келгенден кийин, ардагерлерибиз келгенден кийин бир жумуш учурунда болгон бир кызыктуу эсиңизде калган бир окуядан бөлүшүп кетпейсизби көрүүчүлөр? Эске салып кетем. Рахмат. Бул чек ара кызматы өтө татаал, өтө жоопкерчиликтүү кызмат да. Ошон үчүн көп чек ара деген өзүнчө дагы аскердик милдет. Эмне үчүн дегенде, башка куралдуу күчтөрдүн бөлүмдөрүнө салыштырмалуу бул чек ара кызматы аябай татаал. Анын үстүнө канча жашыңызда иштедиңиз өзүңүз? Мен 1975 жылы авиационный училищени бүтүп, Алматы ал убакта Восточный пограничный округ болчу. Бул Восточный Казахстандан тартып Мургабка чейин биздин карамагыбыздагы чек ара бар болчу. Ошондон 75 жылдан баштап вертолет айдадым, мен өзүм вертолетчикмен.
Алана жақшы көріп тұрбайсыз ба? Ну, ауа да. Қалқып бейіктікте деген. Кынчылыкка тушар болот, ошон үчүн ал убакта вертолет, самолеттер бар болчу. Азыр кудай буюрса деп атабыз, эми биздин да чек арабыз азыр 5 эсе жакын узарды да. Ошон үчүн биз да максатыбыз, оюбуз тилеп атабыз ушу чек ара кызматына өзүнчө вертолеттун бир жоктугунда 3-4 вертолет болсо, эмне үчүн бул оперативдүү чечиле турган жагын белгилейт да. Ошон эгерде да, ошол беге эгерде эме болсо көп эле окуя болду, бирок эң мындай жүрөгүмдө эсте калган бул Афганистанда көп жыл болуп калдым мен. 26 июнда 1986 жылы согушар эме операция болуп аткан учурда бизге тапшырма берди, ушу коктуда аябай салгылашуу жүрүп атат, ошол жерден жарадар болгон солдаттарды алып кеткиле деп. Ошол жерге келип конол деп атат. Конулга мүмкүнчүлүк жок, эмне үчүн асказо, анан кийин бул жерде жана жарадар болгон аскердер жаткан экен, ушул жерге келип режим висения деп коет. Учуп келип абада токтоп туруп, анан кийин солдаттарды жүктөп атабыз. Ал убакта бизге татыратып душмандар ок атып атат. Ошондо 7 жолу айланып, 1-жолу айланганда 1 баланы алдык, 2-жолу дагы 1 баланы, 3-жолу дагы, ну ошентип 7 жолу конуп отурдуңуздар, э? Конгон жокпуз, ушу учуп баратып, ну да токтоп, абада токтойт да вертолет. Ошондо сууруп алып, ошондо 7 жарадар болгон аскерди алдык, өзүм да жарадар болдум. Жоон санга ок тийип, ошого карабай биздин экипаж ал вертолет менен чыгып кетип, жаныбызда бир жерде кичинекей жерге коно калдык. Коно калганда эмне үчүн дегенде, биз коно болгондо вертолет асманда эле урап кетмек болчу. Ошол жерден коно калганда вертолет уже управлениени эме чыдабай калды, эме бул сиздин эсиңизде калган. Ошондо мен Аллайны келме келтирип, энемди ата мекенди ойлоп, аны ыраазычылык болуп, анан кийин ошол жерден биздин командир полкка келип конуп бизди алып кетти. Вертолет ошондо 29 пробоина алды. Ну, кудайга шүгүр, баарыбыз госпиталда жатып, ошол эсте калды. Ошол үчүн сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Мына ошол кызматыңыздар үчүн, бизди коргогонуңуздар үчүн дегендей, ошол себептен айтат да. Эр жигит жоо бетинде деп туруп, э? Негизи көкүрөктө бийик намыс болуш керек чек ара кызматында иштеш үчүн. Албетте, эми келиңиздер, майрам болгон соң. Чек арачылардын досу да бар да, Амантур. Билесиңби, чек арачылардын досу. Ооба. Алар кимдер? Алар албетте жанында болгон жан жаныбарлар бар. Туура айтасыз. Анда эмесе эмне кылалы? Биз азыр коногубузду чакыралы, э? Анан бизге негизи ошол сиздердин досуңуздарды көргөндөчү баягы тасма эске келет да, комиссар Рекс дегенчи. А сиздерди кандай аталышы? Бизди бир жолу биз мен өзүм вертолет менен пограничный пес Алый деген фильм чыккан. Ошол фильмди биздин вертолет мен, ну биздин экипаж айдап бараткан жерден ошонун баарын тарткан. Бул биздин чек арачылардын жардамчылары, бул жылкы, ат, ит болсо кинологтор өзү эме кылып туруп, мындай тарбиялап туруп, наркотикке каршы, взрывчатка, жарылуучу заттарга ошолорду изилдеп, ийис кууп жеткенге ушу жардамчылар болбосо, чек арачылар аябай кыйынчылыкты тартмак. Ким келет азыр бизге? Азыр бизге Эркин деген биздин кинолог бар. Жакшы, өзү
тәрбиелі алған иті менің келеді. Сөз түрде ат адамның қанаты, әлемі ит адамның досы деп қойды. Анықтан бізге дағы келгенімізден қонағы ғыз бар, ал қонағы ғыз болса, біздің Еркен Абдықалиев ағауыз. Прапоршик, нашыл шынекей өзінің біздің қызматында жүрген, шегара қызматында жүрген иті менің келіп қан өтіру. Бұл иттің аты біздің өзімізше микрофон. Мика. Мика. Мындай қылалы. Сіз көрушілерді қарап тұрмыз бұл жаққа, е? Бізден досыңыз Мика аты. Мика. Мика? Мика. Қандай? О, рахмат, жақсы. Қарап қойды. Емне қылалы. Біз азыр мындай қылсақ, сіздерде азыр топ бар дейді. Ошыл топты қатып көрбейлі. Бұл отансек. Анан тавалау? Тауыш керек. Е? Таптырып көрбейлі. Бұл қызматты себеп дегенде границалардан қантып табады, қандай жолдары бар? Өлестетөріміз үшіл топ түлі. Бангизатты өлестетөріміз. Бангизатты өлестетөріміз. Бангизатты өлестетөріміз үшінісін үлі. Мика, сіз сөзіңіз қат қойыңыз? Мен қатайын аңдай. Пойдем. Үшілі ұрматыны көрсілер бангизатты өлестетөріміз. Ал әмі автобусын ішінде біз жүргіншілеріміз. Азыр көріз көрішілер, тавалау Мика, деуіл болса тавалбайыва. Дайырбыз, дайырбыз. Біз дайырбыз, сағын көріз. Мика. Мен жақта жоқ. Мика азыр, чоң бір автобус бір жақтан өтшіру. Хорошо. Қана, Мика азыр қызматта бірақ жылдыз. Жылдыз болу отыр, десек болу. Еш нәрсе білбеген әмелерді жүргіншілерді отырауыз. Ала. Жан осы еш нәрсе жоқ. Аға. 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 Ооо! Бара келді. Азамат. Тау алды. Тау алды. Жақшы, қанты бағасыздар. Тарын қалауыз сіздерге негізі, Мика. Тарын қалғана тарын үшін қантып жазасыздар дегенде. Еркелетіп, ойнатып, ошында өле. Қандай мамыле керек негізе? Бүкке негізе сылық. Сылық, сылық мамыле керек. Сен бұға қандай неме қылсаң, мамыле қылсаң, бұлда саға ошында ғайра жоғып берет. Қанша жақшы мамыле қылып, қанша жақшы ұқажу айты тейіп, жақшы неме көрсен сайын, итті сен ошында жақшы көріп, саға ішеніп, жақшы іштеп берет. Қанша жылдан бері сіздің қолыңызда? Бұл 7 жылдан бері мен қолында, 3 айлық күчік кезінде алған. Ошондан бері өкөз шоғы қызмат өтіп келді ауыз. Сіз 7 айынан болсы ошынды, сізден башқа адамға көні? Менден башқа адамға емін көмбейді қодайым ұже. Көмбей қалды ол ұже. Көрсеткен чоңырақ бір ердіктері бар ба? Өкөз... Күчік кезінде Талас облысында іштеп жүргім ал кезде. Таласының шекарасында ұшақта қызмат өтіп жүріп, ошол кезде күчік кезінде алы ошонда үйреткөм. Өкөз 2011 жылы чоң бір неме олған. Мероприятия антитеррор 2011 деген. Ошонда Таласта барыңар білсеңер керек. Чоң қапқа деген айылда платина бар бада хранилші. Ошон ішінен өкөз бомба тап шыққамыз. Азамат Мика. Бара келді. Азамат. Мұна үшіндай, рахмат сіздерге бізге берілген уақытта соңынан келіп қалған екен. Расшылық білдіреуіз. Бүгінгі майрамыңыздарменен чын жүректен құттықтайыз. Ишіңіздерге игілік. Я думаю, вы еще поедете в Казахстан и будете праздновать. Ну, да? Нет, там сегодня в Астане идет такое же мероприятие. Там... А вы сегодня поедете? Да? Ну, поедем сегодня, вот, друзей всех. Сегодня бегун дага драйм. Да. Бегун час он до аллея пограничная слава, да, дага, чон официально чон мероприятие еще раулат. Уж он чон без дага элюзды куттуктап, алжерде сирдида чакырып, біздеге қонақ болып кетсеңер, біз разы болып. Чоң рахмат. Еркен ағауыздағы кесіптестерін, чоғы іштеген досторын құттықтайым деп тұрады. Келіңіз анда, кезек берелі. Құрматты телегөрішілер, құрматты кесіптестер, бүгінгі майрамыңарменен шын жүректен құттықтап кетмекшімен. Ошонда өлі ұшырдан пайдаланып, өзім атенеме, келіншегіме, балдарыма ұсық салам жөндіп кетмекшімен. Денсаулықты олла, шекарашылар. Ору алла. Чегарауыз бекен болсын. Чегарауыз бекен болсын. Ура! Ура! Рахмат! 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 Рахмат